Assalamu алейкум. Амансыздар бардактуу тез кабардын катталуучулары, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүнкү чыгарылышыбызда биз сиздерге бет маңдайында турган 2 кабатка ыңгайланышкан фундаменттүү 6 сотук жер тилкесин тартып көрсөтүүдөмүн. Караңыздарчы, 32 миң даана кирпичи даяр түшүрүлгөн. Сиздер эми устаны алып келип эле 2 кабаттуу үйдүн дубалын тургузуп алсаңыздар болот экен. Баасын башында айтып өтөйүн, 3 миллион 200 миң сомго бааланууда, бир аз кеми болот. Сүйлөшүү жолдору каралат, ырымына түшүрүп берет. Анан эми варианттарды туугандар накталай болушунча. Анан жакшы сунушуңуздар болсо, сунуштап көрүңүздөр, балким ээси ынанып калар. Туугандар, сиздерге келүү жолдорун эми көчө тараптан көрсөтөйүн, айтайын. Андан кийин сөзүбүздү дал ушул жерден дагы улантабыз. Учурда мен Ош Өзгөн трассасынын боюнда Учкун айылынын өзүндө турамын. Мал базар тарапка бурулган поворотты жакшы билесиздер. Анын жанында жаңы мечит. Мечиттин маңдайынан светофордон жогору чыгып бара бересиздер. Асфальтты бойлоп түз келатасыздарбы? Мына көпүрөдөн дагы өтөсүздөр дагы оң тарапка бурулуп түз барсаңыз мал базарга барасыз. Бирок ал базарга жетпей 3 көчөнү сол тараптан эсептеп, акыркы көчөдөн жогору чыгып бара бересиздер. Ошонон бери 250 метрдей бери чыгып келсеңиздер, маңдайыңыздардан ушул жаңы курулган мечитти учуратасыз. Эми ушунун эле бет маңдайынан тушуңузда сатыла турган ушул кирпичи жыйылган фундаменттүү жерди көрөсүз. Бул буюрса сиздики болуп калышы мүмкүн. 6 сотук 20га 30 стандарт, узундан эсептегенде 30, туурасы 20, фундаменттин бул тарабынан 2,5 метр, наркы тарабынан 2,5 метр, а бул жагында дагы бир 8 метрдей жериңиздер бар. Кошуна аклары бүт бардыгы ташталган. Фундаментке келе турган болсок, өтө сапаттуу, арматуралар аябай ташталган. Бул фундаменттин ээси өзүнө деп акча каражаттарын жана курулуш материалдарын, цемент, бетон, деги койчу ушу арматураларын дагы аябастан өтө бышык сапаттуу фундаментин куйган экен. Эми сиздерге бул үйдүн проектиси кандай, бөлмөлөрү кандай болот көрсөтүп берейин. Назар салып туруңуздар. Ага чейин бирок ушул жерден фундаменттин подушкаларын көрсөтүп коеюн. Бир 80 куюлса керек. Караңыздар. Өтө сонун куюлган экен. Жер астына дагы кыйла кирген. Кыскасын айтканда, сапаты жагынан мыкты деңгээлде куюлуптур. Ушул жерден кире бересиздер. Кире бериш жери. Бул жер эми тепкич болот. Азыр эми чыгып бөлмөлөрдү көрсөтөлүм. Мына кирпичтер тургузулуп калыптыр да, жыйылып калыптыр. Болбосо бул даана сонун болуп көрүнөт болчу. Ушул жерден киресиздер. Перехожкасы Г формасында болгон, аны сиздерге айтып өтөйүн. Бул жакта болсо кухня кылып алсаңыздар болот. Бардык бөлмөлөр 380ге 5 экен. Бул деле 380ге 5. Андан кийин бул жактагы 8ге 380 болгон зал, конок бөлмөсү. 6 гран бул жагы. Көрдүңүздөр, элестетип атасыздарбы? Зал, конок бөлмөсү. Анын жанында 380ге 5 болгон. Бул өзүнчө дагы бир бөлмө. Улгайган ата-энелериңиздер боло турган болсо, уктоочу бөлмөнү 2 кабатка уюштурбай, дал ушул бөлмөнү ата-энелериңиздерге уктоочу бөлмө кылып алсаңыздар, куп жарашат го чиркиндикке. Кире бериш перехожкасы Г формасында. Тетиги туштан сиздер 2 кабатка көтөрүлүүчү тепкичти жасайсыздар. Бул болсо холл, асты болсо көрүп тургандай подвал, асты стяжка болгон, 2 терезеси бар, бир эшиги бар достор. Ушул жактан каттай бересиздер. Кыскасын айтканда, бул дагы 5ге 380 болгон бир холл. Эми туугандар, элестетип атасыздарбы? Бул жерден Г формасында перехожка, кире бериш коридору. Бул жакта болсо дагы ошо 5ге 380 болгон кухня. Панорамный. Эртеден кечке чейин күн тиет буюрса. 2 кабаттын тепкичи ушул жерден чыкса, эми 2 этажга дагы бир 4 бөлмө кыласызбы, 5 бөлмө кыласызбы? Уктоочу спальный бөлмөлөрдү ошол жака кура бересиз. Пландай бересиз. Арматуралары мына ушундай. Российский арматуралар өтө сонун болуп, фундаментке ташталган, төшөлгөн. Эми айта бересиз. Жайгашкан жери мага жакты, сиздерге дагы жагат деген ойдобуз. 5 кошкон, ынтымактуу кошуналарыңыздар бар.
Мал базарга жакын. Мал базарда ар жекшемби күнү сиздер соода кылып, алып сатуу менен дагы алектенип, кошумча киреше тапсаңыздар болот. Мына мал базар 5 мүнөттүк жол, жөө өтүп бара турган болсоңуз 3 мүнөттүк жол достор. Ушинтип бизнес кылсаңыз дагы болот. Себеби сиз бул жерге көчүп келгенден кийин местныйсиз. Суу светтер келген, түнкү жарыктандыруулар орун алган. Мына сиздер дагы көрүп турасыздар, интернет кабелдери тартылган. Мечит жаныңыздарда 5 убакыт намазыңызды кирип чыгып каттап окуй бересиз. Анан эми бул жактан дагы достор, мына ушул үйдүн наркы тарабынан жол өткөн. Ошол жолдон дагы нары чыгып кетсеңиздер болот. Жоош айылы, Чагыр айылы аркылуу түз Ош Алай трассасына чыгып кетсеңиздер болот. Так, туугандар, бул жерде баня бар, мектеп бар, мечит бар, садик бар, бүт бардык соц объектилерине жакын. Ушул жол менен түз барсаңыз, тиги турба чыгып турат го. Ошол жердин өзүндө баня бар. Кышында эми сезон башталат, жыргайсыздар. Мен анда бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Эсим номери экран астында камтылган. Өзүңүздөр чалып байланышып дагы толук маалымат алсаңыздар болот. Болушунча сиздерге маалымат берип айтканга аракет кылдым. Жеткиликсиз маалымат болсо номерлерге чала бересиздер. Туугандар, бул фундаменттин узун туурасы 11,5 га 12,5. Бир бөлмөлүү подвалы менен холл, кухня, бөлмө, бүт бардыгы бар. Бул үй бүтсө барбы? Хан сарай болот, чиркин. Жыйынтыктадым. Сооданыз арты берсин, 3 миллион 200 миң бир аз кеми бар. Сүйлөшө бересиздер. Документтери так.